Жеңилип душман бизден ажал тапты, Сугалак соргок согуш оозун жапты. Жигиттер, боз уландар, тирүү калгандары кан майдандан аска тексеп кайтып жатты. Бир гана мен кечигип дагы 5 жыл мекендеп армияга кызмат кылдым. 8 жыл болгонунда кеткениме топурагын басты бутум шаңконумдун. Осуят катары айтам жалпыңарга, кайталап жадабастан кайра кайра: бактысы тоодой бийик садагалар, татыктуу болуп жашагыла атаңарга. Көп эле мекенимден сыйлык алдым, кээ бирде тагдырыма сыймыктандым. 70 жылдан кийин мына минтип куралдаш достор кетип, жалгыз калдым. Айылдагы акыркы фронтчу Касымбай Жолдошов, 99 жашта. Жакшы жазылыппы? Өтө сонун жазылыптыр, аба. Ушул силерге бир береке берип коеюн. Үйүңөрдө да топогон немелер болбосун, ошол балардан оолакман дейишти, ама. Аллаху акбар. Айткан.